Бишкек жылуулук борборун оңдоп түзөөгө Кытайдан алынган 386 миллион доллар насыяны Кыргызстан үстөк пайызын кошкондо 493 миллион доллар өлчөмүндө кайтаруусу керек. Бул макулдашууда көрсөтүлгөн. Ошол кездеги финансы министри Ольга Лаврова парламентте ЖЭБ боюнча корутундуну талкуулоодо эл өкүлдөрүнүн суроосуна жооп берип жатып ырастады. Там говорилось не только Кытайдын Эксимбанкынан алынган 386 миллион доллар насыя келишимге ылайык үстөк пайызы менен 493 миллион доллар болуп берилери макулдашылган. Насыя 20 жыл аралыгында төлөнүп бүтүүсү каралса, төлөмдүн эң көп суммасы 2023-24 жылдарга туура келет. Ал эми финансы министринин орун басары Мирлан Байгончоков бүгүнкүгө чейин каражаттын 19 миллион доллары төлөнгөнүн билдирди. Депутаттык комиссиянын мүчөсү насыяны ыраттуу иштетпеген үчүн, аны тактап албаганыбыз үчүн күнөө өзүбүздө деп белгилейт. Насыяны туура эмес колдонгонубуз боюнча биз кыргыз тарап өзүбүз күнөөлүүбүз. Ошол убакыттагы аткаминерлер, министрликтин жетекчилери, энергохолдингдин жетекчилери, энергосистеманын жетекчилери туура эмес акчаны каалагандай калчагандыгы боюнча азыркы күндө жоопко тартылып атышат да. Мен айткым келет, ушул бүгүнкү күнү ТЭЦ-тин реконструкция маселеси, ушул жогорку кеңеште талкууга алынып атканы бул жакшы көрүнүш. Бардык Кыргызстанда алынып аткан насыялар боюнча, гранттар боюнча жогорку кеңеш өзү көзөмөлгө алыш керек. Жылуулук борборду оңдоо үчүн келишим кыска аралыкта түзүлүп, эгемендүүлүккө доо кетире турган келишим болгонун буга чейин социалдык тармактарда айтып келе жаткан тышкы иштер министринин мурунку орун басары Аскар Бешимовго да жыйындын жүрүшүндө суроо узатылып, эл аралык деңгээлдеги түзүлгөн макулдашуунун кемчиликтерин сурашты. Долбоор бизге шашылыш түрдө келген, үч күн ичинде бүтүрүп, баарын кылгыла деп. Бул компания баягы Гонконгдо арбитраж деп атат, ал жерде мурун соттошконбу, соттошкон эмеспи, аны эмне менен бүткөн? Жалпы могу долбоордун ошо автору ким? Эми ушуга окшогон маселе суроолор көп. Эми аны баарын териштириш үчүн убакыт керек. Убакыт жок болгондон кийин ушундай жыйынтыкты жазып, баягы сиздин астыңызга жазган жыйынтыкты жазып бергенбиз, калган маселелерге тийишпей. Келишимди түзүүдө баарынан маанилүүсү мурунку президент Алмазбек Атамбаевдин ысымынын аталуусу, андай болгон эместигин айтып актаган мурунку өкмөт башчы Сапар Исаковдун жообу да таң каларлык болууда. Себеби ошол маалда тийиштүү комитетти жетектеген Кожобек Рыспаев өткөн окуянын ыргагын түшүндүрүүгө аракет кылды. Топ толук айтып берейин, сиз минтип айттыңыз. Кожобек жачыбыз, бул маселени эмне көтөрүп атасыз дедиңиз. Тастыктап туруп көтөрүп чыгыңыз. Ошентип айткам, туура. Бирок сиз тиги президенттин жини келип атат, туда сюда деп айтып атпайсызбы? Андай болгон эмес. Башар сенин үстүн ачуусу келип атат. Эки элдин ортосундагы мамилени бузуп атасыңар. Эки элдин ортосунда мамиле бузулуп кетет деп айткам, туура. Бирок сиз жанагы нерселерди кошпоңуз да. Кожобек жаш. Мен калпыч эмесмин, Сапар Жумаков. Мен да калпыч эмесмин. Мен окшо калп айтпайм. Мен да калп айтпайм. Мен сиздер жиним ушундай. Албетте жылуулук борборду оңдойбуз деп оңбогондой насыянын алынуусу анын натыйжалуу иштетилбегенин кесепети элдин жылуулуксуз калаарына эле алып келбей, карызды төлөө жоопкерчилигинде турат. Депутаттык комиссиянын мүчөсү Акылбек Жаманкулов энергетика тармагы дефицит, тарифти көтөрөбүз деп чыгаардан мурун бул системаны башкарган жогорку кызматтагыларды териштирип, коррупцияга малынган жетекчилерди текшерүү керек дейт. Укук коргоо органдары деле бул жерде отуруп атышат. Энергетиктердин өмүр бою иштеген энергосистемада жетекчилердин жашоо турмушуна көзөмөл кылыңыздарчы. Жашаган үйлөрү 2-3 этаж үйлөрдө жашайт. Үй бүлөлөрү айдаган машинелер, джиптар алган айлык маянасы 15-20 миң сом. Каяктан бул акча каражаттын баары? Каяктан булар байлыктын баары? Конечно, энергосистемада дефицит деп айтышат. Энергосистема өлүп атат, акча каражат жок болуп атат. Ызы чуунун жыйынтыгы чыкпай жатканда мурунку премьер министр Сапар Исаков бул маселенин чын бышыгын тактоо үчүн эл аралык аудит өткөрүү керек, ошондо чындык чыгат деген сунушун айта калды. ЖЭБтин акчасынан эле 100 миллион доллардын дайынын таппай, Кыргызстандын тышкы карызы 4,5 миллиард доллардан ашып турган маалда эл аралык аудиторлорго кайдан каражат табабыз деп айрым эл өкүлдөрү каршы пикирин билдиришти. Ага убактыбыз жетпейт биздин. Акчабыз дагы жок. Ал убактын созулушу кетиши мүмкүн, аны параллельно жасай бериш керек. Но бүгүн комиссиянын жыйынтыгы менен азыр кандай чыгат? Үч органдары өзүнүн ишин баштай бериш керек бүгүндөн баштап, токтоосуз. Жоопкерчиликтүү жооп кимдердин күнөөсү бар, аларды бүгүндөн баштап жоопко тартыш керек. Маселе курчуп жылуулук борбордогу кырсыктын себебинен да ага коротулуу делген ири каражаттын кайда жумшалганы коомчулукта кызыгуу жаратууда. Бирок маселе улам эле созулуп, эл өкүлдөрүнүн териштирүүсү, тийиштүү аткаминерлердин актануусу аяктабай жаткандыктан коомчулук бир жактуу чечим чыгаарынан да күмөн санап бараткандай. Антке менен эл өкүлү Алмамбет Шыкмаматов эрте тиргечтер бул маселени жыйынтыктап, күнөөлүүлөр жоопкерчиликке тартылаарына ишеним артып турат. Максим Бакиев муну 2009 жылы барып ушул Сапар Исаков өкө барып сүйлөшкөндө 150 миллионго сүйлөшүп келсе,
анан азыр 386 чыгып кетсе мага дагы кандай далил керек? Анан албетте күнөөлүүлөр жооп бериш керек да. Же болбосо эл карап турса азыр. Анан парламент азыр жымсалдап, буйдалап, сөздү башка жакка чыгып маселени мындай жымсалдап койгон болбойт да. Ал эми жылуулук борбордун мурунку директору Нурлан Өмүркул уулу борбордогу кырсыкка ошол кездеги башкы инженер жооп берсе каражат маселесин укук коргоо органдары териштирүү тактоо зарыл деген ойдо. Депутаттар деле айтып жатпайбы, уже кол койгон. Азыр эми укук органдар иликтөө ишин өткөрүп, ошо ошол жактан күнөөлүү кишилер чыгат го дейм да. Жылуулук борбордогу каражатын ийизи качан аныкталып, суроо сопкуттар качан аяктайт азырынча айтуу кыйын. Эл өкүлдөрү актуалдуу маселе болгондуктан узакка созулууда десе, коомчулук акыйкат чечим чыгып, күнөөлүүлөр аныкталаарын күтүүдө. Шакир Сатыбалыева, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.